Ай, машалла, ушундай усталардын өмүрү узун болсун, колдоруна Аллах Таалам дарт бербесин. Урматтуу мекендештер, Талас шаарында воротанын түрүн жасашат экен, орнотуп да беришет экен. Ферма жасаган, ушундай отургуч жасаган, орнаменттерди жасаган цехке келдим. Анда эмесе видеодон алыстабай туруңуздар, мен сиздерге уста менен маек кылып, кененирээк маалыматтарды алып берейин. Ассалам алейкум. Ассалам алейкум. Келиңиз, Адилет таксыр. Маалыматтарды бир берели экөөлөп, колдон келишинче. Мен эл тарапта адаммын, элдин суроолорун берген аракетин кылайын, элдер да жоопторун алсын, сиз так маалыматтарды бересиз. Ооба. Мен азыр цехке келип, туугандар, аябай чын эле суктандым. Аябай эле билмеген менен чоң цех экен, ичинде баары жасалат экен. Бул жакта да азыр воротанын түрлөрүнүн баарын көргөзүп берем тартып. Бул жерде канча жылдан бери иштеп атасыздар? Бул жер 15 жылдан бери иштеп атат. 15 жылдан бери иштеп атасыздарбы? Жакшы экен. Анда такшалып эле калган турбайсыздарбы? Ооба, опыт чоң. Опыт чоң экен, чын эле көрүнүп турат, туугандар. Мен кирип келип эле көрдүм, сиздер да көрөсүздөр, кудай буюрса. Могу вороталарды караңыздар, сындуу вороталар, кыскасы, воротанын түрлөрүн жасайт экенсиздер, э? Дарбаза жасайбыз, даяр фермаларды жасайбыз, моундай навес жапканга. Навестерди дагы, э? Дугасын дагы азыр тетиги шанхайский стилде жаңыларын көрсөтөбүз жакыныраак. Анан моундай скамейкаларды жасайбыз, үйгө койгонго крытый скамейкаларды жасайбыз, моундай крышасы менен, поликарбонат, качественный. Сонун экен, лактап да койгон турбайсыздарбы? Бүт дайын, алып барып эле колдоно берсе болот. Жана будан башка тапчандарды, стол, стул жасай беребиз, майда чүйдө мебелдерди. Ошол установка да бар да, туурабы, кылып бересиңерби? Ооба, воротаны жасап беребиз, жеткизүү бар, установка кылып беребиз. Кыскасы, клиент каталогду тандайт, воротаны, акчасын берет, болду, башын оорутпайт. Башын оорутпайт. Алып барасыз, жеткиресиз, орнотосуз. Орнотуп беребиз. Өзүңүз красить этип, кызматын кылып бересиз. Ооба, туура. Кардарлар үчүн жеңилдик, сонун вариант. Алып барып коет элем дагы, уста табат элем, красить этет элем, анан жеткирет элем деген баш оору болбойт. Сонун экен. Дайындар турат. Жүрүңүзчү, бир көрөлү. Бул жактан да бир воротанын түрлөрүн, аябай көп түрлөрүн көрдүм, сиздерге да бир көргөзүп коелу. Караңыздар, ойбой, машалла, караңыздар, э, тим эле жийип салгансыз го воротанын түрүн, э? Ушул жака ар кайсы баада, ар кимге ылайыктуу дарбазаларды жасадык. Келип краскаланган, бүт стойка, бүт комплект. Бул жакта краскалангандар экен, э? Булар красить этсе, булар да краскаланып, магазинге чыга берет. Жакшы экен. Акчалары кандай болот? Ар кимдин акчасына жараша арзандан кымбатына чейин баары бар, э? Ооба, туура, арзанын да, кымбатын да жасап бере беребиз. Арзан болгондо ал айырмасы материалдан болот көбүнчө. Материалдан, э? И мага чаканыраак, мындай арзаныраак ворота десек, ал өзүнө жараша материал менен жумушу азыраак. Канча сомдон башталат эң азы? Эми эң арзаны бир 30 000ден башталса болот. 30 000ден өйдө кетет. Ооба. Заказ берсе, канча күндө бүтүрүп коесуңар? Заказ берсе, бир дарбазаны бир 4 күндө краскасын кургатып беребиз. Жасап, красить этип, 4 күндө бүтүрүп коесуздарбы, э? Анан бир красканы бир 2 күн жакшылап кургатып кетиш керек да. Команда чоң го дейм анда, э, 4 күндө эле бүтүрүп салсаңар, э? Команда бар, опытный балдар иштейт. Эми бир аз задержка болушу мүмкүн. Жасап баштагандан баштап, кыскасы, 4 күндө бүтүрүп бересиңер, очередти эске албаганда, э? Но откатной вороталарды да аябай жакшы коюшуп атат го, ошондой да коесуздарбы? Откатнойду жасайбыз, арзаныраак варианты бар. И жана заводской балка менен, ролик менен көрсөк болот, андайды да жасайбыз да, ал бир аз кымбатыраак түшүп калат. Кыскасы, эмнени кааласа, ошону жасап бересиңер. Мындайын да жасайбыз, откатнойун да жасайбыз, ар кандай түрлөрү бар, келип баардыгын көрсө болот. Жакшы экен. Могу фермаларды да көрөлүчү, фермалардын түрү го бул жакта, э? Фермаларды биз ушул атайын дайындап коюп атабыз да, комплект кылып. Например, алам деген киши өзүнө дайын ферма алып туруп эле, үйгө алып барып чогулта берсе болот. А немесине дал келбей калсачы, өзүнүн размерине? Аны любой размери менен жасай беребиз. Эми негизи кесип берип коесуңар, э? Узунураак десе, чоңураак кылып жасап беребиз, ылайыкташтырып. А бирок в основном стандартный размер менен жасалат. Мына могу жерде дугасын дагы жасап беребиз. И мындай трубогиб бар да, ошол станок менен заводской ийилет, качественно. Бул дуга фермаларды чогултуп беребиз. Жана жаңы стилде моундай треугольный фермалар жасап беребиз үйгө. Ар бир үйгө ылайыктуу кылып жасап бере беребиз, узундугу, формасы ар кандай. Чын эле, туугандар, бул жер такшалып калган, көп жылдан бери иштеп келген цех экени билинип атат. Орнаменттин түрлөрүн караңыздар, ушунун баарын жасап атасыңарбы, э? Ооба, ушул холодный ковка деп коет. Ушул орнаменттин түрлөрүн жасап атабыз, кичинекейинен чоңуна чейин. Жана готовый орнамент жасап беребиз. Муну эми заборго, воротага, тапчаңга ылайыкташтырып ар ким кое берсе болот. А, келип сатып алса да болобу? Келип сатып алса да болот, заказ берсе да болот. Магазиндерден арзанбы, строй магазиндерден? Арзаныраак болот. Туугандар, караңыздар, ушундай орнаменттин түрүн, эгер өзүңүздөр ворота жасап аткан болсоңуздар, келип сатып алсаңыздар, арзан түшөт экен. Дарегин мен сиздерге толук түшүндүрүп берем аягында. Советский көчөдө, аэропортко кайрылган поворотко жетпей, Советский 136. 136. Советский 136да. Анан мен сиздерге воротаны да тартып берем. Бул жакта цехте эмне бар? Бул жакта цехти да көрөлүчү. Мына караңыздар, туугандар, воротанын түрлөрү. Но качестволору жакшы окшойт, э? Качестволору жакшы, бул темирлери калың. Ошо темирлери калыңы. Тазаланып жасалат да. Көрүнүп атат да. Бул жакта атайын краскалап да бересиңер, э? Краскалап, стойкаларын дайындап только. Атайын горячий цех барбы? Порошковый да краска бар. А, порошковый да краска. Обычный да. Обычный да краска. Сонун экен. Мынакей, туугандар, мен сиздерге Адилет устанын номерин жана Тик Ток баракчасын мен сиздерге экранга коюп берем. Ошол жактан да кирип көрсөңүздөр болот. Советский көчө, мынакей, аэропорттун поворотуна жетпей эле бул жерде «Дарбазалар» деген жазууну көрө аласыздар, «Сварочная работа» деп, жолдун боюнда. Дагы эмне айта турган суроо жооптор айта бүттүбү, бар эле болду? Еще рассрочкага алса болот. А, рассрочка барбы? Через рассрочка алса болот, ошондо. Силердики сонун турбайбы? Кээде адамдар баягы айлыгын чогулта албай калат, бөлүп бөлүп төлөгөнгө ыңгайлуу болот, э? Рассрочка алып койсо болот. Ошол эле баадабы же кичине көтөрүлөбү? Ал эми банктын процентин төлөйт да. А, силер через банкпы? Ооба, азыр көптөр эле через рассрочка иштегендер ошондой экен да, банк өзүнүн процентин кошуп алат, а биз Ислам Финанстан алса болобу? Азыр Кыргызстанда бар, Эко Исламик азыр жасалып атат, ал да Эко дайын болот Исламик буюрса. Анткени таксылар бар, мен ушундай Ооба. адал банктарга деп неметет, адан да алса болот, э? Болот, адан да буюрса. Мына, туугандар, мен колуман келишинче эле маалымат алып бердим окшойм. Өзүңүздөр дагы бир айтылбай калган суроо жооптор болсо, чалып, тактап сурап алсаңыздар болот. Видеого лайк басып коюңуздар. Ушундай ворота койдурам деп жүргөн бир туугандарга, группа, чаттарга дагы бул видеону жөнөтүп коюңуздар.